Мыйзам долбоору алгач сунушталганда чакан кору аскендердик конкурс аукциону жоголе берүү каралган. Негизги талап ким биринчи арыз берсе уруксаат кагазын ошол алмак. Бирок бул норма кызуу талкууланып бир топ сындар айтылды. Көпчүлүк бул аракет коррупциялык схемаларга жол ачат деген пикирлерди билдиргенден кийин гана бул норма документтен алынып салыныптыр. Кожобек Жачыбекович айтып атпайбы жана мен суроо берсем кимге Дүшөбек Текшербековичке что убрали деп по 9 пункту. А в компьютере у нас осталось. Аппарат говорит не убрали. Убрали мы его. Исключили его. Вы убрали это, да? Да, нет. Просто я это повторяю, что у вас, в компьютере всех депутатов. Еще раз говорю, убрали. Я ответственно заявляю, убрали. Алими депутат Камчыбек Жолдошбаев болсо, курамында баалуу металдар бар руданын тышка ташылып жатышына кайсы бир кесиптешинин тиешеси бар экенин жана дал ошол парламентарий бул бизнести калкалап жатканын кайтты. Эл өкүлүнүн бул сөзүнөн кийин айрымдары ал депутаттын аты жөнүн ачык айтуусун талап кылышты. Кээ бир жерлеринде 250 сомдон өзү эле касып кетип атат деп кыршап айтып аткандар бар. Ал биздин парламент ичинде бар. Бул да андай болбойт да. Ал өзү себестоимость ошол жерде турган 700-800 сом турат. Шуну кандай деп ойлойсуз? Тилекке каршы биздин мам комитеттин эмесине кирбейт. Бирок ошондой фактор далилденсе, бизге акт сыяктуу кылып эле берсе, биз ал лицензияларды жокко чыгарганга даярбыз и чыгарып жүрөбүз. Бул депутаттар кеңеште мындай акырын сүйлөсөк да, ушул жерде отурган коллегалар кырыш уйт деп калды да, ушу 250 сомдон. Шуну коллегалардын мындай фамилиясын айтып койбойсузбу? Ким экен? Ким кырышап айтат экен? Так айтыш керек да. Бүдөмүк айтканда болбойт эч качан. Бул ушак болуп калат. Ошого келсең сен так айтып берем. А мен эмнеге барам сизге? Концентраттар боюнча 6 жылдын ичинде 600 миң тоннадан ашып кетти. Бозумчакта 60 эле тонна алтын бар экен деп өкмөткө өтө аз болгон болсо, бул кыргыз эли үчүн чоң байлык и каражат. Азыр коомчулуктун ичине туура эмес маалымат берип атабыз. 4 жылдын ичинде, 5 жылдын ичинде 600 миң тонна чыккан эмес, болгону 101 миң тонна чыккан. То есть 6 эсе аз. Анан ар бир килограммдын ар бир тоннанын учету бар. Бизде бүт бардыгар. Мындан тышкары соцпакеттерде кызуу талкуу жаратты. Ар бир кеңге иштетүү мекемесинин каражатына жараша чечилүү соцпакеттерди түзүү берүү керек деген пикирлер айтылды. Мунун үстүнөн иштейбиз биз. Баары комитет аркылуу сиздер менен акылдашып кылбасак болбой тургандай. Балким 1% да көп болуп калышы мүмкүн. Анда бир санап чыгайлык бүт бардыгын. Учурда тиешелүү мекеме тарабынан гендерди чалгындоо жана казууга деп 2318 уруксаат кагазы берилген. Алардын 441 алтынга болсо, калганы башка баалуу металдарга. Дүшөнбек Зилалиевдин айтымында жылына 200 жакын лицензия артка чакыртылууда. Буга себеп алган тараптын убагында ишти баштабаганы, казуу иштеринин талаптарга туура келбегени жана башка себептер негиз болууда. Акмарал Сабаттар, Александр Симонов, НТС.